саламатсыздарбы -ур урматтуу каналдын көрүүчүлөрү сиздерди каналымдан көргөнгө абдан кубанычтамын бүгүнкү темабыз ошул хуситтерге каршы он мамлекет чыкканын жана великобритания менен акш сокку бергени жөнүндө талкуулайбыз эми кичине тарыхка келсек да та, негизи хуситтер деген кимдер эмне деген эл эмне деген өлкө ошуну бир аз ошо он мүнөттүн ичинде түшүнгөнгө аракет кылалы биринчиден ушол хуситтер бул ансарала деген уюм болчу токсонунчу жылдары пайда болгон ал ошо хусейн аль хуси деген анын негиздөөчүсү болған болған, анын ұйымын, ушол хусейн арс емен мамлекетнин расмий күчтөрү аркылуу өлтүргөндөн кийин анын иниси ошо башкарып калды ушул уюмду негизи йеменде отуз миллион элден он миллион эли өзүн хуситтер деп аташат да жыйырма миллион эли суниттер деп аташат анан негизи ушул согуш болуп кеткенде ички жарандык согуш сыяктуу болуп хуситтер расмий бүт дүйнө менен таанылган йемендин өкмөтүнө каршы чыгышкан йемен өзү аябай кооз өлкө аякта сокотра деген арал бар ал сакотра деген арал эч жерде кездешпеген мындай тал дарактар мисалы үчүн аждарддагы анан жан жаныбарлар өсүмдүктөр бар анан абдан мындай кооз жер бирок абдан кедей да кедей болгондо алардын йемендин өзүнүн кандайдыр бир салттары бар ушул өзү мындай адаттары кызыктуу анан алар мисалы үчүн жашыл араб чайы деп кат деп аталат ушол катты көп жешет кат деген негизи муну бирөөлөр баңгизат десе бирөөлөр ошол көбүнчө ошо кат мындай тоник катары эсептелинет деп айтышат жөнөкөй чай катары эле бирок кантсе да ушул элдин баары сексен пайыз эркектердин баары йеменде баары ошол катты колдонушат да ошо чөптү жешет анан эки миң он алтынчы жылы ушундай болгон ошо хуситтер согушуп жатып акырында сананы сана, сАНА бул деген борбор болот бор басып алышкан анан өкмөт кийин расмий йемендин өкмөтү сауд аравиясына качып кеткен хуситтерди эмичикти мындай жеңген жок да анан албетте ошул хуситтер негизи ушул расмий бийликти кулаткандан кийин расмий бийлик бууга жана ошо бүт араб өлкөлөрүнө кайрылган болчу жана жардам сураган анан ақырындап акырындап ушул араб мамлекеттери расмий йемен өкмөтүнө жардам бергенге чечкен да анан бирок ошол хуситтерге өзүнүн жардамын иран бере баштаган иран дагы ә, баягы өзүнүн ә, санкциялардын астында болгондуктан беш ә, согуш алып барып жатат бүгүнкү күнү беш согушчул топту каржылап жатат прокси согушчул топторду кылып атат жана андан тышкары бүгүнкү күнү ушул эгерде серепчилердин айткандарына ишенсек ошоу тыңшасак бүгүнкү күнү эң чоң жардамды хуситтерге орусия кытай жардам берип жатат деп аташат айтышат анан иран болсо жардамы иран технологиялык жардам берип атат иранда аябай таланттуу жөндөмдүү адамдар көп экен алар деген ушул ушул аскерий технологияларды аябай катуу өнүктүрүп жатышат кээ бир учурда өзүлөрү да микрочиптерди чыгарып жатышат да манан ушулар хуситтерге жардам берип жатат сауд арабиясы албетте согушкан болчу ушу хуситтер менен хуситтерге соккуларды каккан эки миң он жетинчи жылы бул деген соғыш қайыры күчөп кеткен анан негизи еменді қарасақ, кеші киши башына ички дүң продуктусу бұл деген жыл ішінде жалпы тапқан ақшасы кеші башына 700 жүз доллар мысалы Қырғызстанда 1.400 долларға төрт жүз барып қалады, эки жылы андан мурунку эки жыл мурда бир доллар болған киши башына Біз булардан аябай кичине байбыз да бірақ, мындай доллар аябай аз он сегизинчи жылдын маалыматтары жылдан баштап маалыматтар жаңғырмай жатты да емен бойынша анан жалпы идпсы бул деген ичкидү продуктусу өлкөнүкү ошол жыйырма бир миллиард доллардын тегерегинде жана акыркы жылдары ошол эки миң жылдан баштап ылдыйлай баштаган аябай түшө баштаган анан бул деген абдан мындай жаман көрсөткүч бул деген эл жакыр боло баштаганын билдирет анын себеби эмнеде болгон негизи ошол ейемендин расмий өкмөтү араб өлкөлөрүнө кайрылгандан кийин араб өлкөлөрү ошол коалиция түзген, мындай биримдикке ал биримдикке сауд арабиясы кирген бахрейн кувейт иордания судан сенегал араб эмираттары мисир катар марокко америка кошмо штаттары кирген улуу британия пакистан йемендин расмий өкмөтү жана ошол башка ушундай уюмдар кирген болчу алар деген ошо хуситтерге каршы согуш башташкан согуш баштаганда араб өлкөлөрү бул ұс... бүт йеменди блокадага алышкан йеменди блокадага алышкан соң гуманитардык мындай груздар эчтеке өтпөй койгон йемендиктерге бул абдан начар нерсе болгон анткени сексен беш миң киши мындай өлүп кетти да йеменде жабыркагандардын арасында абышка кемпирлер жаш балдар жаш келиндер кыздар ушул баары өлүшкөн да ачкачылыктан өлүшкөн ушул коалиция араб өлкөлөрүнүн коалициясы товарларды өткөзбөй койгон йеменге аларга баягы сода қылдырып койгон эч кандай жардам берген эмес ушул хуситтер билігінен баягы өзүнүн мындай билікке умтулуусунан баш тартсын деген талап менен ушул бүт ә, араб өлкөлөрү бул йеменди аябай кыйынчылыктарга учураткан ошону менен анан аябай катуу жабыркап ушул йемендин эли өлгөн да анан ушуну йемендиктер геноцид деп кабыл алат геноцид деп кабыл алгандан соң бул йемендиктерде аябай ма... катуу ошол хуситтерде аябай катуу мотивация пайда болгон ал мотивация пайда болгону менен булар деген мындай жөн эле банда эмес да бандиттер эмес булар деген баягы өзүнүн өч алам деген адамдар да ошо бүт капиталисттик дүйнөдөн америка кормо штатынан жана америка кошмо штатын колдогон сауд арабиясдан жана башкалардан өч алабыз деген ушул эл болуп эл тобу түзүлгөн алардын мотивациясы алардын ички ниети аябай катуу анан бул деген абдан кооптуу да мисалы үчүн араб өлкөлөрү анан ошол алар деген сауд арабиясына каршы соккуларды бере бастаған 2016 жылы сауд арабиясының нефть чыгаруучу заводдорун жардырган да ракеталармен ирандан ракеталарды алып ошол сауд арабиясын эки миң он алтынчы жылы он жети пайызга күйүүчү май иштетүүчү ошо өндүрүшүн токтотуп салган он жети пайызга түшүп кеткен анан ошол кезде баягы нефттеге баа өсүп кеткен ошондо бириккен улуттар уюму эчтеке деген жок да ошол йемен боюнча ошондо дүйнө жүзү эчтеке деген жок биз да кыргыздар бияктан эчтеке билген жокпуз алар боюнча алардын кишилери абышкалары кемпирлери ушу балдары өлүп аткан боюнча ачкачылык боюнча ачарчылык боюнча эч ким жазган жок дүйнөлүк мындай пресса дүйнөлүк көңүл буга бурулган жок анан хуситтер ошондо жалгыз калып анан булар кандайдыр бир ант беришкен да бүт дүйнөгө ушундай кандайдыр бир өч алабыз деп анан ошо бир гана ирандыктар колдон Өзі жүрө беришкен бирок ирандыктардын проксиси деп айтууга да кыйын анткени ирандыктар жардам берген менен хуситтер түзмө түз иранга баш ийбей жатат алардын куралын алышат бирок өз билгенин жасап жатышат мисалы үчүн ушул сауд арабиясына кол салганда ирандыктар кеңеш берген кол салбагыла деп бирок укпай койгон анан негизи ошол ирандыктарга эмнеге хуситтер керек санкция астында турган иран баягы батыш өлкөлөрү менен жакындашкан сауд арабия жана башка араб өлкөлөрүнө акш аскерий базаларга сокку берип жатат да согуш тынбас согуш жарыялап ошол санкцияга санкция койгон үчүн өч алып жатат ана ошол хуситтер алардын күчтөрүнүн бири ушундай анан хуситтер албетте баягы израиль менен газадагы чаң тополоң башталганда хуситтер сауд арабиясынан айтышкан бизди өткөргүлө биз деген ушул израилди жок кылабыз деп биз деген болушабыз деп айтышканда эмелерге сауд арабиясына сауд арабиясы болған койгон өткөрбөйбүз деп койгон макул болгон эмес сауд арабиясынын макул болбогонуна аябай мындай ичи ачышып хуситтер анда баллистикалык ракеталарды жана дрондорду ата баштаган израилди карай ошондо баягы израилди карай ата баштаганда бул деген ә, негизи ә, америка штаттарынын колдоосу пайда болуп израилге алар деген ошу аден булуңуна ә, авианосистерди атайын баягы аскерий кемелерди алып келишкен дагы ушул ракеталарды ура башташкан израилга жеткирбей ушу ура башташкан ошондо баягы хуситтер алгачкы жолу ошо танкерлерди колго барымта калганга аракет кылып кээ бир танкерлерге жөн эле баягы атып ушинтип иштей баштаган алар деген бүгүнкү күнү хуситтер интернетке киришет кадимки википедияга киришет окушат кайсы танкер кайсы мисалы үчүн өлкөгө таандык деп кайсы өлкөдө катталган деп анан ошол эгерде кандайдыр бир батыш өлкөлөргө же израильге катталган болсо алар ошол танкерди атайын радар деген сайттар бар ар бир кемени байкап жүргөн эле ачык эле сайттар ошол ачык сайт боюнча карап анан сокку урууга жакынмындай аралыкка келгенде алар ракеталар менен дрондор менен урушат же болбосо баягы кемелерди десант жиберет же тик учак менен учуп барып ошол десантын түшүрөт да ошол танкерлерге же контейнер контейнервоздорго ушинтип алар деген ишти баштагандан кийин бүгүнкү күнү ушул декабрьдын ичинде жана ошол январдын башына жыйырма жети кемеге акыркы маалымат боюнча отуз эки кемеге кол салды да отуз кемеге кол салганы алар деген ушундай бизнес баштады мисалы үчүн ошол кеменин ээлери ким экенин көрүп кеме келе турган болсо алдын ала ээлерине чалып егер де бир көлөмдөгү акчаны төлөсөңөр анда силерди ошол өткөрө беребиз деп айтышат экен кээ бир кемелердин ээлери бир эле кемеде мисалы үчүн жарым миллиард же бир миллиард долларга чейин ушу товар болушу мүмкүн да ошо алар деген акчасын төлөшөт экен төлөшөт экен ошол кемелерди тийбейт экен бирок эгерде баягы толугу израильде израилде десе аны ақшасын карабай аны ракеталармен менен атышат экен ошентип баягы орусиянын мисалы үчүн улуу британиягада катталган кемесин нефть танкерин аткылашты бирок мындай мандем жоқ жокпу белгісіз анан азыркы ошол коалиция түзілді он мамлекеттен тұрған анын ішінде улуу британия анын ичинде ошол нидерланды дания франция кирген бирок франция баягы соккуларды колдобоойгон акш албетте жана ошо бахри араб өлкөлөрүнүн арасынан дагы кээ бир ушул мамлекеттер да алар биригип туруп ушул хуситтерге каршы америка коа штаттарнын соккуларын колдошту америка кошмо штаттары анан хуситтердин сананы ура башташты йеменди атакалап башташты ошол баягы жаңылыктар боюнча берилген карта кайсы жерлерин бомбардировка кылганын бирок амрикака штаттарынын баягы бюрократиясы укмуш алар биринчи ачык прессага жазып атака кылабыз деп анан картасын түзгүчө хуситтер өзүнүн баягы аскерий жабдыктарын ошол сокку ура турган жерлерден алып чыкты ошон үчүн соккунун эч кандай жакшы жыйынтыгы болгон жок америка штаттары штаттарын ә, анан ошону хуситтер чоң ката кетирдиңер деп жарыялады жана ошо кайра эле азыркы учурда ушу согуш уланып жатат азыркы маалымат боюнча эч жерде бул маалымат тактала элек америка ком штаттарынын бир эсминец аскердик кемесин чөктүрдү дейт хуситтер бирок баягы ал боюнча эч кандай аны далилдөөчү маалымат келген жок анан америка штаттарынын баягы десанты бир кемени коргоп жатканда эки ә, спецназ ә, чөуп кетті деген расмий маалымат чыкты америка кошмо штаттарынан анан ушул аткуулашуулар ошо эки тараптуу мындай согуш азыр күчөп жатат а уланып жатат анан америка штаттары эч кандай буунун бириккен улуттар уюмунун чечимисиз ушул соккуларды кылды бул деген эл аралык мыйзамды бузуу хуситтер тарабынан бузуу америка тарабынан бузуу анан оон бүгүнкү күнү бир кызыктуу орган болуп калды түшүнүксүз анан ошол саясий тараптан ошол коопсуздук тараптан мурун оон аябай мындай каардуу уюм болчу ал деген өзүнүн бир нече өлкөнүн аскерлерин согуш боло турган жакта же болбосо тынчтыксыздык болуп турган өлкөгө тез тез жиберчү дагы анан ошол аскерлер көп учурунда согушту токтотуп койчу бүгүнкү күнү буу андай нерсени кылбай жатат орусия йеменге соккуга мына өзүнүн ойын билдирди қарсы чыкты америка кмо штаттарына сын айтты бир нече өлкө сын айтты тынчтыкка сауд арабиясы тынчтыкка чакырды анан хезбала мисалы үчүн ошол эле иран аябай қарсы чыкты ошону ката деп айтты андан сырткары иранда да бүгүнкү күнү ошол гибралтаргабаягы кыймылдарга кандайдыр б р блокада жасайбыз деген айтты ормуз пролив булуун ансыз деле блокада жасап атышат анан эң кызыктуусу ошол бул куралдан кимден келип атат ушул аскерлер ошо батыш өлкөлөрнүн аскерлери куралдарды таап атышат сыныктарын изилдеп атышат ушул куралдардын көбү ирандан деп айтып атышат да ирандан келип жатат деп айтып атышат бирок ичиндеги жабдыктар кээ бир бөлүктөрү кытайдыкы деп айтып атышат анан бүгүнкү күнү ошол серепчилердин ою боюнча кытай баягы тайвань боюнча согушту баштаган жок тайвань боюнча кандайдыр бир иш аракеттерди токтотту бирок башка жолу менен батышка каршылык көрсөтүп жатат деп айтып атышат да негизи ошол хуситтер аркылуу анан хуситтердагы дагы кытайдын орусиянын жана ирандын танкерлерин аткылабай жатат аларда та катталган танкерлер болсо аларды тийбейт да ушундай ушундай азыркы ситуация ә, анан акыркы жаңылыктар көп мындай имиштер келип атат көп маалымат тактала элек согуш уланып атат негизи америка штаттары ошо конвой кылып баягы кемелерди кайтарганга аракетте а бирок кемелер абдан бул анан Ә, албетте баягы барына жетишпей жатат биринчиден экинчиден бул деген азыркы учурда европадагы товарлардын кымбатташына алып келүүдө ошондой дагы байкайлы эмне болоорун карайлы көрөлү жакында ошол көп товарлар кымбаттайт европа үчүн анын аркасынан инфляция бизге да келип согот бизде да товарлар кымбатташы ыктымал азырынча баягы абал ушундай да анда эмесе ушу каналды колдосоңуздар ушу каналга дем болот мындай колдоо түрткү болот эмки видеолордон анда көрүшкөнчө kita datang kita datang kita datang kita datang kita datang